Эгер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Сабырдын түбү саралтын, санагы эле салбас эдар алтын. Ыймандын сабыр жарымын, ыймандуулардын бар алтын. Сабырдуу болуу ибадат, мейли эркек мейлиң аялсың. Сабырсыз эркек жиндисиң, сабырсыз аял ажансың. Сабырың жок болгонсоң, жашоодон дагы тажарсың. Сабырдуу болсоң жакшысың, сабырсыз болсоң жамансың. Ыймандын башы сабырдан, ошол ыймандуу эле болсон ой адамсың. Салмактуу адам ойгалчап, сабырдуулукка отурушат. Ороңдобой тынч туруп, оюңду толук угушат. Сөз соңун күтпөй түшүнбөй, сөгүнчөк адам урушат. Андайда шайтан ой салып, отко майды куюшат. Сабырсыз орой адамдар шайтанга кызмат кылышат. Жок эле күнөм кылдай деп, тагдырым неге мындай деп, Кудайга каршы чыгышат. Бу дүйнөгө адамзат не максатта келди эле? Көтөрө албас сыноону Кудай бербейт пендеге. Адамдар кылган күнөөдөн айрылып кетпей жернеге. Түйшүккө мейли чыдайбыз, тозокко чыдай албайбыз. Ырайым тилеп Кудайдан ыйман жолун тандайбыз. Санага салып көрөлү, сабырсыз пенде кандайбыз. Сабырдуу болсоң көлдөйсүң, сабырсыз болсоң чөлдөйсүң. Сабырдуу болсоң төрдөйсүң, сабырсыз болсоң көрдөйсүң. Сабырдуу болсоң өрдөйсүң, сабырсыз болсоң нөлдөйсүң. Сабырдуу болсоң элдейсиң, сабырсыз болсоң мендейсиң. Сабырдуу болсоң өлбөйсүң, сабырсыз болсоң өнбөйсүң. Сабырдуу болсоң киттейсиң, сабырсыз болсоң иттейсиң. Сабырдуу болсоң күндөйсүң, күн тийсең ачкан гүлдөйсүң. Сабырсыз кара түндөйсүң, жар канат болуп жардагы. Жарыкты такыр сүйбөйсүң, жарыкты көрөң албасаң, жашоонун баркын билбейсиң. Сабырдуу адам желбиреп, абүрөк көктө байрактай. Сабырсыз адам жел келсе, салбырап жөнөйт камгактай. Сабырдуу адам салмактуу, атан төнардай тайлактай. Сабырсыз адам сыпатың ээрсиз кашаң жайдактай. Сабырдуу жолду така албайт, сабырсыз элге бата албайт. Эри жигиттин ичине эр токумдуң ат батат, эл айткан улуу макалдайт. Сабырсыз жигит ичине токулуң атты мындай кой, томуктай кайгы бата албайт. Аялдан бетер даттанып, анан ар кайсы эле жерден басармай. Айтсам бир мисал тарыхтан, айтылууңа алай экен жерден. Өз балдарым дебестен, өзгөнүн баарын тең көргөн. Курманжан эне сабыры кырк уруу кыргыз эл көргөн. Камчы бектарга асылып, кабыргасыздап жөн жерден. Кайгысын элге сездирбей, каректин жашы термелген. Өлүмгө тике кара деп, өз уулуна дем берген. Мынчалык улуу сабырдуу, көп чыкпас башка элдерден. Баркталып калды түбөлүк, батасы тийип эл берген. Кадимки аюп пайгамбар кандай азап чекпеди? Сыноо берип жарат кан башынан нелер өтпөдү? Жалынып сабыр тиленип, жаратканын эстеди. Денесин оюп жеген курт жүрөгүнө жетпеди. Курту жок биздин таптаза болгону менен денебиз. Жүрөктөр курттап кеткенин дагы эле сезбей келебиз. Көрө албастык көлүнө чөкпөсөң экен кемебиз. Сабырдуулук ыймандан, сабырдуу болсок жеңебиз. Окуяң айтам дагы бир, ойлонгун досум дең аны бил. Мактаныш үчүн бир киши машинаң алат жаңы бир. Беш жашка чыккан баласы билбейт таңага баары бир. Жоон зыңгармап колуна берилип кетип оюнга. Машинаны чийиптир атасың үйдө жогунда. Атасы келет кеч кирет, колуң сынакмак деп кирет. Колго чаап зым менен баласын сабайт деп килип. Баласың эстен танганда башынан акыл эскирет. Он тоту оору канагаң ошондо зорго жеткирет. Башка жолу жок экен,
профессор минти чечти деп бир айдан кийин кош колун билектен ылдый кестирет атасыңыйла өкүнүп ак кирди кара чачына акырын келип баласың атасынын кашына манжасы жок колдорун сүрттү дагы жашына кечирип койчуң атаке кеткенге кейип жашыба аман эсен чоңойсом ал берем деди машина машина темир табылат манжалар эми табылбайт сабырсыз адам эч качан жакшылыкка кабылбайт сабыр туткан адамдар дал ошоңе чубактан жаңылбай кыргыздардын мүнөзү сабырсакта бейликтей өзгөнүн жерин талашы өзү бар тийишпейт тийишсе душман кокустан терисин сыйрып жиликтейт сабыры бүтүп калганын кээде саясатчылар билишпейт 21-чи кылымда жык толду көчө тыгынга айдоочу сабыр сактабай көбөйдү кырсык чынында урматтуң айдоочулардын урматтабай тамырында эңсеген жерге жетесиз эл катарың өтөсүз каршы айдап бекер жулумбак айланайын силерден айдоочу иниң агалар керек эксиңер биз үчүн күтүүдөң үйдө балаңар бир адамдын өлтүрүү бүтүн адам баласын өлтүрүүгө барабар сабырдуң адам саламат сабырсыз адам жарадар мен айткан жокмун бул сөздү медицинаң аныктайт ачууланбаган адамдар ооруга көп чалыкпайт нерв иштеткен адамдар жакшы эс албай чалуктайт негизин бардык оорунун нерв системаң аныктайт оңбогон оору жабышса онтогон менен айыкпайт сабырдуунун нерви эч бузулбайт майышпайт сабыр бул антивирустай сак жүрө оору жабышпайт багынтат 80-90 баш чайкап жолдон чалыкпайт сак болсун десең дениңиз сабырга маани бериңиз сабырды кантип сактайбыз сар эсеп салып көрүңүз мыйзамдай сыйлап колдонуп мындай деп айткан элибиз эми сөккөн жерде тилсиз бол тепкен жерде колсуз бол сага жаман ойлосо сен ага жаман ойсуз бол өчөшү урса таш менен өзүн ур деген аш менен эл сөзү барго ийилет эч качан сынбайт ак деген ачуу душман акыл дос ачуудан алыс кач деген сол колуңдун ачуусун оң колуң менен бас деген сабырдын арты сый болот сабырсыздыкы ый болот кайраты жок жигиттин сабыры да жок болот сабыры жок жигиттин кадыры да жок болот сабырдуу адам жылдыздуу сабырсыз адам кылмыштуу сабырсыздан качкан кот сабырдууга буйруктуу сабырдуунун наркын ал сабырсызды камчыг ал сабырдуунун алдында душманы да шашпайбы сабырсыздын жанынан кут береке качпайбы сабырдуу болсоң озорсуң сабырсыз болсоң осолсуң сабырдуу болсоң элиңге бийик тоосуң ополсуң сабырсыз болсоң эл сени эмне деп сөксө ошолсуң кимде ким болсо сабырсыз кылынган иши тамырсыз сабыры жок кулк мүнөз майда чылдай жагымсыз сабырдуу жетет муратка шашылган калат уятка момундарда сабыр бар залимдерде жабыр бар экөөнү тең калыстап эсеп болор кабыр бар кыбыраган кырашат кыйналбастан шырашат сабыры жок шашмалар сайды көздөй кулашат учурунда сабырдын ачуу болот дегөзү акырында керемет таттуу бир болот мөмөсү